Байыркы бабаларыбыздын бир мекени Түштүк Сибирь, Алтай, Саян кырка тоолору делинип келет. Быйыл жайда туз буйруп, ошол байыркы ата конуштарына барып келдик. Издегенибиз кыргызга тиешелүү тарыхый эстеликтер, байыркы жазуулар, жергиликтүү тектеш калк жана жаңы барган мекендештерибиз. Алгач Хакасияда болдук. Дал ушул хакас Минусин өрөөнү Енисей кыргыздары жердегени тарыхтан маалым. Сапарыбыз Кыргыз Түрк Манас университетинин белгилүү тилчи Кадыралы Конкобаев жетектеген окумуштуулар менен бир болду. Хакас Республикасынын аймагынын аянты 62 000 чарчы километр. Түндүктөн түштүккө чейин болгону 425, ал эми туурасынан эң кенен жери 210 километр. Салыштырмалуу ушундай чакан аймакта аябагандай бай тарых бар. Мисалы, дал ушул аймакта Сибирдеги алгачкы мамлекеттик түзүлгөн. Айрым булактарда Сибирь гана эмес, жалпы азыркы Орусияга караштуу аймактагы биринчи мамлекеттүүлүк ушул Хакасияда түптөлгөнү айтылат. Окумуштуулар Хакасияны археологдордун меккеси деп коет. Себеби дегенде, бул аймак байыркы эстеликтерге аябай бай. Акыркы эсептөөлөр боюнча, республиканын аймагында 30 000ден ашык тарыхый эстеликтер бар. Алардын айрымдары Египет пирамидаларынан дагы байыркы болуп эсептелет. Көпчүлүк эстеликтер мына ушундай талаш артында калтырылган. Андан улам Хакасияны ачык асман астындагы музей деп да коюшат. Такого сосредоточения древних памятников, как у нас в Хакасии, больше нет. Тарыхый эстеликтердин көптүгү боюнча Сибирь аймагында Хакасияга эч ким жетпейт. 60 000 чарчы километр аянтта 30 000ден ашык археологиялык эстеликтер жайгашкан. Алар таш доорунан баштап орто кылымдын аягына чейинки эстеликтер. Биздин доорго чейинки биринчи миң жылдыкка таандык тагар маданияты өзгөчөлөнүп турат. Ал учурда бул жерде улуу коло өндүрүшү болгону айтылат. Биздин талаа өрөөндөрүбүз скиф дооруна тиешелүү таш коргондорго бай. Албетте, бул чоң кызыгууну жаратып келет. Ошондуктан бизди археологдордун меккеси же Сибирдин Пасха аралы деп коюшат. Называют даже Сибирский остров Пасхи. Бүгүнкү күнгө Хакасияда ачык асман астында сегиз музей бар. Алардын бири Салбык өрөөнүндө жайгашкан. Бул жерде 5 чакырымдын тегерегинде 50дөн ашык зор таш коргондор бар. Өзү салбык деген сөздү азыркы кыргызчага чалчык деп оодарса болчудай. Тарыхый эстеликтердин эң сүрдүүсү жана сырдуусу салбык коргондору же салбык дөбөлөрү. Бул жерге ата бабаларыбыз эл башчыларын, журт жакшыларын, хандардын, кагандардын гана сөөктөрүн койгон. Андан улам бул өрөөн жалпысынан хандар өрөөнү деп аталып калган. Өзү дүйнөдө эки гана жерде хандар өрөөнү бар. Бул Египеттен жана ушул Алтайда. Арасындагы атактуусу Сибирь Стоунхеджи деген атка конгон чоң салбык коргону. Расмий тарых боюнча коргондор скиф дооруна таандык. Ал учурда бул аймакта Енисей кыргыздарынын бабалары динлиндер жашашкан. 5000 лет назад. Бул таш эстеликтер мындан 5000 жыл илгери эле биздин жерде турушкан. Пасхи аралындагы моло таштар биздикине салыштырмалуу 2000 жылга жаш. На 2000 лет моложе наших. Археологдордун айтымында, башында салбык коргону пирамида формасында болгон, бийиктиги 30 метрге жеткен. Бул өткөн кылымдын 50-жылдары археологиялык казуулар алдында тартылган сүрөт. Андагы бийиктиги 12 метр, коргондун диаметри 120 метр болгон экен. Тегерете отургузулган таштардын салмагы 20дан 60 тоннага жетет. Аларды кантип орнотушканы азыркыга чейин табышмак. Жакынкы тоо таштуу жайга чейин 15 чакырым бар. Кышында жыгач чаналарга салып сүйрөтүп келген деген божомолдор бар. Бул Минусинск музейиндеги салбык коргонунун ички түзүлүшүнүн макети. Коргон Динлин ханынын жана анын үй бүлөсүнүн көрүстөнү болгон делет. Бул жердеги таш коргондордун баары тең эмес. Андыктан каза болгон кишинин даражасына карата тургузулган деген божомолдор бар. Жалпысынан коргондо 83 таш плитасы орнотулган. Алардын ар биринин сыры бар делинет. Мисалы, коргондун кире беришинин бир тарабына тургузулган бул таш эркек символу, экинчи жагындагы аял же эне ташы делет. Балага зар болгондор келип табынышат экен. Өзү жергиликтүү калк салбыкты мазар катары көрүшөт. Зыярат кылып келчүлөр көп. Алар үчүн атайын түлөө өткөрүүчү жай да каралган. Салбыкка зыярат кылып, сыйынып келгендердин көпчүлүгү бул жерге ушундай кылып таштан кичинекей үйчө курушат. Жергиликтүү калктын ишеними боюнча, бул үй арбактарга багышталат. Арбактарды жоошутуш үчүн алар ушундай кичинекей таштан үй курушат экен. Эзотерикага кызыккандардын айтымында, бул жерде жакшылыктын, жамандыктын, ийгиликтин, саламаттыктын таштары бар. Алардын багытына жараша температурасы дагы ар кыл делинет. Текшерип көрдүк, чындап эле күндүн ысыгына карабай, айрым таштар муп-муздак, кээ бири аябай ысыктай сезилет. Бул бакшылардын орусчасы бубен, кыргызчасын так билбейм. Бубен сувенир иретинде даярдалган. Анын артында моундай кайыштан. Сатуучулардын айтымында, бул жерде эчкинин терисинен жасалган. Анан буну атайы ура турган моундай щеткага окшогон өзүнчө дагы бир кошумча ургучу бар экен. Өзү жергиликтүү калктын түшүнүгү боюнча, ишеними боюнча, бубенди уруп арбактарды чакырат. Биз буну туура эмес колдонуп, арбактарды чочутуп албайлы. Таш эстеликтердин абалы аянычтуу. Көптөрү тонолуп, талкаланып, каралбай калган. Алгач 18-кылымда бул жака орус падышачылыгы келгенде тонолгону айтылат. Таш беттеринде байыркы жазуулар көрүнбөйт. Анын ордуна мындай азыркы жазууларды көрсө болот. Акыркы жылдары гана корукка алынып, айлана тегерете тосулган. Бирок көпчүлүк эстеликтер каралбай калган. Красноярск, Саяно Шушен суу сактагычтарынын алдында калганы канча? Хакас окумуштуулары тарыхый эстеликтерге болгон мындай мамилени руханий геноцид катары баалашат. Болбосо орус археологиясы дал ушул Хакасиядан башталат. 18-кылымдын башында Петр Биринчинин буйругу менен биринчи илимий экспедиция бул жака келген. Аны Даниэль Мессершмитт, немис улутундагы илимпоз, жетектеген. Ал алгачкы археологиялык казууларды жүргүзгөн. Энесей жазууларын иликтеп, аны байыркы герман, рун жазуулары менен окшоштурган. Тарыхчылар бул таш эстеликтердин байыркы кыргыздарга түз тиешеси жок деп келишет. Өзү Хакасиянын археологиялык тарыхы бир нече маданияттарга бөлүнүп каралат. Чындыгында бул жака кыргыз илимпоздору көп эле келген, бирок, тилекке каршы, баардыгы ийне жибине чейин иликтенген эмес. Хакасия байыркы Енисей кыргыздарынын эң борбору, ата журту дал ушул жерлер болгон. Себеби мынабеки көрүп турган таш эстеликтердин көпчүлүгү кыргыздарга чейинки, балким, кыргыздардын илгерки ата бабаларынан калган эстеликтер. Себеби муну батыштын, өзгөчө орус окумуштуулары ар түрдүү маданияттарга бөлгөн дагы, алардын ортосундагы байланыштар изилденбей, иликтенбей калган. Таштык маданияты дейт, Окунев маданияты дейт, дагы башка ар кандай маданияттар. А бирок булардын абдан узактакы тарыхы бар. Өзгөчө мынабеки Энисей доорундагы, Кыргыз каганаты курулган доордогу маданияттар өзгөчө баалуу. Биздин экспедициянын максаты кыргыздардан калган эстеликтерди жана ошол доордун, Кыргыз каганатындагы колдонулгон адабий тилдин үлгүлөрүн кыргыз элине, түрк дүйнөсүнө тааныштыруу. Енисей кыргыздарына таандык деген тарых биздин замандын алгачкы кылымдарынан башталат. Үстүдө Сибирь гана эмес, жалпы азыркы Орусияга караштуу аймактагы биринчи мамлекеттүүлүк ушул Хакасияда түптөлгөнү айтылган эле. Ошол мамлекетти биздин ата бабаларыбыз, Енисей кыргыздары курушкан. Ал Кыргыз хандыгы деп аталган. Хакасско-Минусинского края, это шире, это долина Среднего Енисея. Хакас Минусин ойдуңу, Орто Енисей өрөөнү биздин доордун алтынчы кылымында Сибирдеги алгачкы мамлекет түзүлгөн аймак катары кызыктырат. Сибирде башка мамлекеттүүлүк түзүлгөн жер жок. Ал мамлекет Кыргыз өлкөсү деп аталган. Мисалы, гундар мезгилинде кыргыздардын байыркы бабалары кайсыл аймакта жашаганы белгисиз. Киселев жана айрым тарыхчылар азыркы Монголиянын аймагындагы Кыргыз Нуур көлү жакты жердешкен дейт. Бул болгону божомол гана. Кыргыздар же кыргыз аталыштагы уруулар кайда жашаганы жөнүндө эч ким так билбейт. Бирок бешинчи кылымдан баштап кыргыздар Абакан менен Енисей сууларын бойлоп, ушул жерде жашаганы так белгилүү. Бул хакас улуттук кийими: кызыл көйнөк, кол тырбас кийген, бизде үстүдө кыргыз хакас тарыхын айтып берип жаткан Виктор Бутанаев. Учурда Енисей кыргыздары жөнүндө андан мыкты билген илимпоз жок болсо керек. Хакас окумуштуусу, тарых илиминин доктору, профессор Виктор Яковлевич кыргыз коомчулугуна жакшы эле таанымал. 2002-жылы биздин Даңк медали менен сыйланган, Кыргызстандын маданиятына эмгек сиңирген ишмер деген наамы да бар. Учурунда Ташкент мамлекеттик университетинин тарых факультетин бүтүргөн. Көптөгөн эл аралык сыйлык, наамдардын ээси, аты алыска кеткен. Акыркы сыйлыктарынан алсак, Орусиянын кесипкөйлүгү, Профессионал России медалына татыган. Үч канат или үч кырлык? Үч кырлуу, үч кырдуу. Вот эти называются у нас кыргыз огу. Кыргыз огу, вот эти или? Нет, вот. Учурда Астай агай «Улуттук адабияттын үлгүлөрү» аталыштагы китептин үстүндө эмгектенип жатыптыр. Ырас эле, хакастардын көпчүлүгүнүн аты орусча, ага катар хакасча ысымдары да бар. Мисалы, Виктор абанын дагы бир ысымы Астайбек. Астай сөзү бак талайлуу дегенди туюнтат. Атасынын аты Яков, хакасчасы Алабарс, бизче Арстан. Фамилиясы Бутанаев. Бута кыргызча түөнүн баласы, бото дегени. Ошондо бизче Бото небереси Арстан уулу Таалай болчудай. Айтмакчы, хакастар кыргыз эмес, кыргыз дешет. Кыргыз уруусу хакастардын ири сөөктөрүнүн дээрлигинде кездешет. Бизче урук, урууну сөөк дешет. Кыргыз сөөктөрү эң көрүнүктүү, тектүү урук катары каралат. У нас род кыргыз имеется во всех подразделениях хакасов. У нас Кыргыз уруусу хакастардын баардык бөлүктөрүндө кездешет. Бизде хакастар үч ири этникалык топторго бөлүнөт. Алар: качиндер, сагайлар, кызылдар. Алардын баардыгында кыргыз деген уруулар. Кыргыз уруусу бешке жакын топко бөлүнүшөт. Мисалы, ак кыргыз, кара кыргыз, көк кыргыз, сары кыргыз, ошондой эле малчан кыргыз, талчан кыргыз, башкача айтканда таз кыргыз, хаска кыргыз, ак түштүү кыргыз жана башка ушул сыяктуу. Өзү 17-18-кылымдарга чейин азыркы хакас минусиндин калкы негизинен социалдык эки топко бөлүнгөнү белгилүү. Кашка сөөктөр, башкача айтканда ак сөөктөр катмарына кыргыздар кирген. Ал эми кара сөөк же тексиз уруулардын катмарына кыргыздарга салык төлөгөн көз каранды кыштымдардын калкы кирген. Жергиликтүү калк хакас деп Орус империясынын учурунда, 20-кылымдын башында аталып калган. Кытай жазма булактарында байыркы кыргыздар хагаз деп жазылганы маалым. Аталыш ошондон алынган. Расмий түрдө 1923-жылы Хакас уезди түзүлүп, жергиликтүү эл жасалма түрдө хакас деп аталып калган. Это слово искусственное, значит, это, в принципе, чужая маска, одетая нашему народу. Бул жасалма сөз, биздин элге тагылган бирөөлөрдүн чоочун бет кабы. Биз эл катары орто кылымдын аягында, Моңгол империясы уурагандан кийин калыптанганбыз. Тарыхый аталышы хоарай же жазма булактарда айтылгандай хонгарай. Бирок мындай аталыш сакталып калбады. Биздин уламыштарда, элдик чыгармаларда гана хоорай деп айтылып келет. Себеби Орус империясына киргенде биз өз мамлекеттүүлүгүбүздү жоготуп койгонбуз. Биз Орус падышачылыгынын эли болуп калганбыз. Ал эми Орусияга кирген баардык түрк тилдүү калктар татар деп аталган. Мисалы, Крым татарлары, Сибирь татарлары, Абакан татарлары деп. Алгач татар саясий этноним катары колдонулуп, кийин этноним да болуп калды. Күнүмдүк турмушта биз өзүбүздү хакас дейбиз, көбүнчө тадар дейбиз. А чындыгында хоорай же кыргыз хоорай десек туура болот. Хоорай дегенди ойдуң, түз жердин калкы деп которсо болот. Енисей кыргыздарынын мамлекетинин аймагынын бир бөлүгү азыркы Хакасия болсо, дагы бири Красноярск крайынын курамына кирген Минусинск өрөөнү болгон. Минусинскти айрым ала тоолуктар. Миң суу деп жүрөбүз. Хакастар өзүлөрү Монисук дешет. Орусчага «живая вода» деп которулуп жүрөт. Ошондо кыргызча Нүрөк суу десек туура болчудай. Ал эми окумуштуу Кадыралы Коңкобаев байыркыда Мөңгү суу деп аталган, түбөлүктүү суу дегенди туюнтат дейт. Бул Минусинск шаарынын Мартьянов атындагы музейи. Сибирь аймагындагы алгачкы музей. Ал 1877-жылы түзүлгөн. Мартьянов өзү болгону жеке дарыкананын жетекчиси экен, бирок тарыхка болгон кызыгуусу аябай күч болгон. Бул имарат ошол 19-кылымда тургузулган, азыр оңдолуп түзөлгөн. Учурунда музейде коомдук китепкана да болгон. Кызыгы, ал китепканага бул жакта сүргүндө жүргөн Владимир Ульянов дагы көп келчү экен. Мартьяновскому музею в следующем году будет 135 лет. Эмки жылы Минусинск жана Мартьянов музейине 135 жыл толот. Бул Сибирдеги биринчи музей болуп саналат. Музей көптөгөн коллекциялар менен белгилүү. Бизде 180 миңден ашык экспонаттар бар. Алардын ичинде этнографиялык коллекциясынан 10 000, коло жана таш дооруна таандык 30 миңге жакын предметтер бар. Музей түптөлгөндөн бир жыл соң китепкана ачылган. Ошол учурда анын фонду бай болчу, 20 миңден ашык китеп болгон. Китепкана гезит, журналдарды алып турган. Аймакта сүргүндө жүргөндөр көп болгон. Алардын катарында Владимир Ленин да бар болчу. Ал биздин китепкананын окурманы болгон. Музейде орто кылымдарга, Енисей кыргыздарына тиешелүү экспонаттар көп. Учурда сиздердин биринчи президентиңер Аскар Акаев көрүп кеткен. Чындап эле, музейде Енисей кыргыздарына жана Кыргыз каганатына арналган экспонаттар көп. Балбал таштардан баштап байыркы бабаларыбыздын колдонгон буюмдарына чейин. Вообще этот стенд посвящен как раз образованию кыргызского государства на Енисее. Бул стенд Енисейдеги кыргыз мамлекетинин түзүлүшүнө арналган. Биринчи кезекте бул жерде чарбалык маданияты көрсөтүлгөн. Енисей кыргыздары ким болгон, жер иштеткен эл болгон деген ойлор көп айтылып келет. Кызыл Асыптын бул жерде шаар цивилизация болгон деген концепциясы да бар. Мен ал менен макул эмесмин. Бул жерде кыргыздардын дыйканчылык менен да алектенгенин айгинелеген темир орокторду көрсө болот. Хакасияда кыргыз таргалары деген 10дон ашык кыргыздар иштеткен байыркы эгин талаалары деген жайлар бар. Менин оюмча, кыргыздар комплекстүү чарба жүргүзүшкөн. Талкан жок, азыр деле жашоо мүмкүн эмес дечи. Биз ошол учурда таруудан тамак жасочубуз, бирок дыйканчылык кошумча чарба болгон. Негизги чарба малчылык болчу, себеби биз мал жандуу элбиз. Мына, үзөңгүнү, ат жабдыктарын карагыла. Темир үзөңгү ушул жакта ойлонуп табылган, ат үстүндө кылыч шилтөөгө ыңгайлуу болуш үчүн. Тарыхта кыргыздар бул көчмөн калк болгон жана малчылык менен гана алектенген деген кандайдыр бекем түшүнүк калыптанып калган. А чынында Енисей кыргыздары бул малчылыктан тышкары дыйканчылык кылгандыгы дагы белгилүү. Мисалы, могу стендте турган соконун баш учтары, ошондон андан тышкары могу ороктун калдыктары, ошондой эле могу кичинекей күрөкчөнүн баш саптары ага далил болуп саналат. Мисалы, могу күрөктүн баш саптарын орусча нарыльники деп турат. Алар чөптөрдүн тамырларын чукуп керектенген өзүнүн турмушуна. Андан тышкары кандайдыр бир кичинекей арыкча казганга ушул күрөктөрдү колдонушкан. Андан тышкары кыргыздар ошол учурдагы моундай кумураларды жасашкан. Бул кумуралар Хакасиянын аймагында, жалпы эле дүйнөдө бир 100гө жакын ушундай кумура табылган. Аларды кыргыздар жасаганын далили катары айтса, бул тарыхка кыргыз кумуралары деп, кыргызский кувшины деп тарыхка кирген. 6-7-кылымда кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн доорунда бабаларыбыз карапа буюмдарын, кумураларды жасай билишкен. Бүгүнкү күндө музейлерде 100гө жакын бүтүн сакталган кыргыз кумуралары бар. Алардын 25и ушул Минусин музейинде коюлган. Уже в позднее средневековье эти кувшины, эти Кыргызские вазы, они исчезают. Орто кылымдардын аяк ченинде кыргыз кумуралары жоголот. Бул алар жасай албай калышы дегенди түшүнтпөйт, чарбалык маданияты өзгөргөнгө байланыштуу болсо керек. Бир жагынан, улуу кыргыз дөөлөтү урап, эл чачырап, чарчаган мезгил болчу. Кыргыздардын бир бөлүгү Тянь Шаньга көчүп, азыркы кыргыздарга жан берген. Бул жакта калгандар да кыйынчылыкка баткан учур. Ошол мезгилден баштап зор таш коргондор курулбай калган. Анан монголдор доору башталып, биздин бабалар толугу менен көчмөн болуп, булгары темир буюмдар көбөйө баштагандыр. Енисей кыргыздары аскерий курал жарактарды толугу менен өзүлөрү даярдаган. Бул жерде көрсөтүлгөн кылыч, канжар, жебелердин учтары 6-8-кылымдарда жасалган. Мисалы, кыргыздар жаанын жебесинин учунан эле 25 түрүн жасай билишкен. Хакастар буларды азыр деле кыргыз огу дешет. Алар Хакасиядан тышкары Монголия, Кытай, ушул эле Алтай аймагында көп табылган. Ата бабаларыбыз темирди өздөштүргөн мыкты усталардан болушкан экен. До сих пор наша Хакасия славится тем, что у нас очень много железных, значит, рудников. Азыр деле Хакасия көптөгөн темир кендери менен белгилүү. Енисейде темирдин биздин доорго чейин 5-кылымда, тагар маданияты учурунда колдоно башташкан. Бирок темирдин өндүрүшүнөн темир буюмдарды жасоо кыргыздар мезгилинде аябай гүлдөп өскөн. Мисалы, кытай жазма булактарында кыргыздар темирден жасаган куралдар таза жана аябай курч болгону белгиленет. Кыргыздардын кылычы кериктин, носорогдун терисин шылып түшкөн дешет. Бабаларыбыз аябагандай уус уста болушкан. Ошол эле кытай булактарында кыргыздар алты куш деп метеорит темирин колдоно билишкени айтылат. Метеориттер канча көп түшкөнүн билбейм, бирок бизде метеорит темири табылып эле жүрөт. Бизде табылган белгилүү палас темири учурда Санкт Петербург музейинде. Чоң таштай болгон метеорит темири ушул жактан алынып кетилген. Кыргыздар темир кенин иштеткен жерлер азыр деле кыргыз тонулган чыр, кыргыз өндүрүшү жайгашкан жер делет. Енисей боюнда табылган көп сандаган күлдөбөлөр, көмүр калдыктары бар. Ал эми кыргыз узанган чыр деп кыргыз устаканаларын айтышкан. Кыргыздар Түштүк Сибирдеги эң көп сандуу эл болгон. Хакас тарыхчыларынын айтымында, 9-кылымда Кыргыз хандыгындагы элдин саны 1 миллион кишиге жеткен. Ал эми бул тууралуу Түпкүлүктүн кийинки чыгарылышында сөз болмокчу. Хакасиянын Уйбат району белгилүү Чаа тастар, бул хакас тилинде айтылышы. Ал эми кыргызчага которгондо жоо таштары же болбосо жаа таштары деп дагы айтылып жүрөт. И, В, М, К, Э. Бул кыргыздын барс деген уруусунан чыккан каганга, эл башчысына коюлган эстелик. Древние оросительные каналы, арыки, да, тоже называются кыргыз аргылары, да, кыргызские арыки.